Саламатсыздарбы, калайык калк, ушул жерге топтолгон, чогулган биздин коноктор, жалпы эле Сузак эли, баарыңарды мына өзүңөргө, өзүбүзгө ылайык депутатты шайлап, бүгүнкү күндө мына ошону чай берип, элге ошонун натыйжасын көрүп эле отурабыз. Азыр мына Шерзат досум айткандай, биз чоң мелдешти башыбыздан өткөрдүк. Ооматсыздык жок, бир гана тажрыйба бар дейт. Ошого бул ооматсыз болгон жок Шерзаттын башында дагы. Ошого биз 30 жыл бою ушундай көрүнүш күтүп жашадык. Эки элди бириктирген, бүт Сузакты биримдикке алып келген бул тандем жакшы кадам болду. Бүгүн биз көрүп жатабыз, мына Тазабек агабыз дагы, Шерзат инибиз дагы Кудай тандаган балдар экендигине. Ушул иш чаранын артынан бүт эле Сузак элинин кандай гана улуту болбосун, кандай гана жерде жашабасын, баардыгы бүгүн биримдикке келип, достук, агайындиликтин улантып, мына бир болуп чай ичип отурабыз. Керек болсо, биз 30 жылдар бою ушул күндөрдү күткөнбүз. Биз ушул күндү чоң майрам катары кабыл алып, бүгүн өзүбүздү бактылуу сезип жашап атабыз. Тазабек ака, мына бүт Сузактын ичиндеги биз, эркектер, аялдар, жаш, кары, баардыгы сизди ишенип шайладык. Биз тандообуздан адашпаган экендигибизди биз көрүп атабыз. Мандат алгандан мурда эле сиз мына бүт биз Сузактын эң зарыл мынандай проблемаларын көтөрүп чыктыңыз. Чоң рахмат. Кандай гана чечилбесин, аны убакыт көрсөтөт. Сизге биз ийгилик каалайбыз. Эң биринчи кезде сизге тилегенибиз ушул ооматыңыз берсин, Кудай сактасын, ушул дадил айтып, Сузактын көйгөйлөрүнү алып чыгат деген ишеничибиз дагы бир жолу акталып тургандан биз өтө бактылуубуз. Сиз элдин көйгөйлөрүн тез тез ушу өзүңүз айткандай ушу жогору трибунадан айтып турсаңыз, чечилеби, чечилбейби, анын убакыт көрсөтөт. Бирок ушу менен элдин духу көтөрүлүп, элдин мындай жүрөгүндөгү сөздөрдү алып чыкканыңыздан биз аябай кубанычта турабыз. Ушул элдин атынан, айрыкча биз ушул Сузак элинин атынан чоң ыраазычылык билдиребиз сизге. Мындан ары дагы качан гана келсеңиз, биз үйүбүз, астанабыз ар дайым сизге ачык, өзүбүздүн агабыз катары сизди кабыл кылабыз. Дагы бир жолу бир общий бир ката кылабыз буюрса. Азыр бир кезекти ушул аксакалдарга берсек. Чоң рахмат. Чоң рахмат, иним. Жакшы болсо, тилегиң кабыл болсун, бар бол. Урматтуу агайын туугандар, элибизде жакшы сөз бар: кийиз кимдики болсо, билек ошонуку дейт. Тазабектей таза жигитти өстүргөн эрезеге.